Татынакай кыздар кура көркү биздин өмүрдү. Дайым бизге жылмайганы күлү тура көңүлдү. Суктандыр бары сулу бир-биринен калышпай. Ой менен мен чачырап дароо онго бөлүндү. Канте эми жүрөк сого тикте улам каре ойной жылуу күндөр сезимди козго сулуу кызга көзүм тойбой сага барчу жол табайын кара көзүм анан айым кантем айтчы анан айласын.